Бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүн илим жөнүндө баян кылат экенбиз да, илимдин фазилаттары. Астагфирулlah. ويرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Аллах Таала Мужадала сүрөсүндө илимдүүлөр жөнүндө ушундай деп айткан: Аллах Таала момун адамдардын даражасын көтөрөт, адамдардын арасында момундардын даражасын көтөрөт. Айрыкча, өзгөчө момундардын ичинде дагы илимдүүдүн даражасын өтө көтөрөт дейт да. Мына бул жерде Аллах Таала ошо Курани Каримде илимдүүлөрдүн даражасыны өзгөчө кылып белгилеп, көптөгөн даражалары бар деп айтып койгон. Энди ал даражаларды бир Аллах Таала өзү билет, биз айтуу менен жеткире албайбыз. Ошол себептен Ибн Аббас разиаллаху таала анху айтат: للعلماء درجات فوق المؤمنين ب700 درجة. Аалымдардын даражасы, илимдүүлөрдүн даражасы жөнөкөй момундарга караганда 700 даража жогору болот дейт. ما بين الدرجتين مسيرة 500 عام. Ар бир даражанын ортосу 500 жылчалык жол дейт да. Мына ушунчалык илимдин даражасыны Аллах Таала көтөргөн экен да. Эми бул илим жөнүндө Куранда өтө эле көп аяттар бар, далилдер бар. Бул бир кыска, бир чекесинде айтылган аят. Эми Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам да айткан: ما يرد الله به خيرا يفقهه في الدين ويلهمه رشدا. Аллах Таала кайсы бендесини жакшы көрүп, жакшылыкты кааласа, ошол бендени дин жөнүндө, дин жолунда аалым кылып коет, факих кылып коет. Анан ага дайым туура жолду көрсөтүп турат Аллах Таала, пайгамбарларга көрсөткөндөй деп Пайгамбарыбыз да өтө баса белгилеп кеткен илимдүүлөрдү. العلماء ورثة الأنبياء. Бул аалымдар мурас, пайгамбарлардын мураскору, пайгамбардын мураскору. Ким илим алса, ал пайгамбардын мураскору болот да. Пайгамбардан себеби дүйнө калган эмес мурас алуу үчүн, пайгамбардан илим алган. Ким илим алса, ал пайгамбарга мураскор болот, мындайча айтканда, пайгамбарга бала болуп калат да, мураскор болот. يستغفر للعالم ما في السماوات والأرض. Бул илимдүү адамга асмандагы, жердеги бүт нерселер истигфар айтат. Асмандагы периштелер, абадагы куштар, кала берсе жердин астындагы курт кумурскалар, деңиздеги балыктарга чейин илимдүү адамга истигфар айтат дейт да. خصلتان لا يكونان في منافق. Бул эки мүнөз мунафыкта болбойт. Бириси жакшы мүнөздүүлүк, экинчиси диндеги илимдүүлүк. Бул мына аалым адам, мындайча айтканда, мунафык болбойт дейт да. Бул мунафыкта илим болбойт дейт. Ал илимдүү болсо, ал мунафык болбойт да. الإيمان عريان ولباسه التقوى. Жана Пайгамбарыбыз бир хадисинде айткан: бул ыйман, бул жалаңач, анын кийими такба болот. Ыймандуу болуп, такбасы болбосо, ал ыйманы жалаңач калат дейт. وزينته الحياء. Ыймандын кооздугу бул уятчан болуп жүрүш, уяттуу болуп жүрүш. وثمرته العلم. Илимдин мөмөсү, ыймандын мөмөсү бул илим болот. Илими болсо, ошол ыйманы мөмөлөйт дейт да, түшүм берет. Эгер илми болбосо, ал ыйманы мөмөлөбөйт. الموت قبيلة أيسر من موت عالم لموت قبيلة. Бир айыл өлүп кетсе да, бир аалым өлгөндөн жеңилирээк болот дейт. Бир айылда, мисалы, 1000 адам жашайбы, 10 000 адам жашайбы, ошо бир айыл жок болуп кетсе да, бир аалым жок болгондон жеңил болот дейт да. Андан көрө бир аалымдын жок болуп өлүп кетишлиги өтө бир Алла Тааланын астында оор болот экен. يوزن يوم القيامة مداد العلماء بدم الشهداء. Кыямат күнү ушул аалымдар албетте сабактарын жазат, шагирттерге жазып түшүндүрөт. Ошол аалымдардын жазган сиясы шейиттердин каны менен барабар дейт да. Согушта жанын аябай, малын аябай согушуп жүрүп, каны төгүлүп шейит болгон ошо аалымдардын ошол сиясы шейиттердин каны менен барабар дейт. أوحى الله عز وجل إلى إبراهيم عليه السلام: يا إبراهيم إني عليم أحب كل عليم. Аллах Таала Ибраим алейхисаламга бир вахий кылганда айткан экен: Я Ибрахим, мен алиммин. Мен билимдүүмүн, ошон үчүн билимдүүлөрдү жакшы көрөм деген экен да. Ким билимдүү болсо, Аллах Таала ошол билимдүүнү жакшы көрөт. Фазлул алими алал абиди кафазли ала адна разулин мин асхаби. Пайгамбарыбыз дагы бир хадисте айткан: аалымдын пазилети жөнөкөй ибадат кыла турган адамга караганда, менин пазилетим менен эң бир үммөттөрүмдүн төмөнкү даражадагы адам пазилетидай. Эми аалымдын пазилети пайгамбардын пазилетидай. Пайгамбардын пазилети эми такырланып айткан менен сөз жетпейт. Мурдагы пайгамбарлардан да улуу да биздин пайгамбар. Энди илимсиз абиддин пазилети, жөнөкөй эле намаз окуп жүрсө, ал эң бир баягы үммөттөрүн ылдыйкы даражадагы үммөттөй дейт да. Эң бир ылдыйкы даражадагы үммөт менен пайгамбардын ортосундагы даража кандай болсо, илимдүү менен илимсиздин ортосундагы даража ошондой дейт да. Кыямат күнү үч адам шапаат кылат экен тозокко түшкөн адамдарды. Биринчи пайгамбарлар, анан аалымдар, анан шейиттер. Ушуларга кимисиге ошо амалга жараша Аллах Таала уруксат берет: 10ду береби, 20ны береби, 1000ди береби, ошончо адамды тозоктон чыгарып алышка акысы болот экен да. ما عبد الله تعالى بشيء أفضل من فقه في الدين. Диндеги илимдейин афзал ибадат жок дейт да. Аллах Таалага ибадат кылган ибадаттардын эч бири ушу илимдин ибадатыга жетпейт дейт да. Эң бир ибадаттын күчтүү илим окуу. Илим окусаң, баардык ибадаттардан жогору турат. Ябасуллаху субханаху ибади ямал кыяма ثم يبعث العلماء ثم يقول يا معشر العلماء إني لم أزع علمي فيكم إلا لعلمي بكم. Аллах Таала кыямат күндө баардык бенделерине тирилтип, ана аалымдарды да тирилтип, кийин аалымдарга карап айтат экен: «О аалымдар жамааты, мен силерге ушу илимди бердим, мен силерге илимди бердим. Бул илим, бул менин сыпатым. Мен илимди силерге бергенимден кийин, мен өзүмдүн сыпатымды силерге бергенимден кийин, силерди мен такыр азап кылбаймын, себеби мен өзүмдүн сыпатымды азаптабайм», дейт да. Кимде ошо илимдик сыпаты болсо, ал такыр азап көрбөйт дейт. Ушул себептен хуйра Сулайман ибн Давуд алейхиссалам байнал илми вал мали вал мулки фахтара ал илма фаутия ал мал вал мулку мааху. Сулайман алейхиссаламга Аллах Таала үч нерсени алдыга койду: илимди, малды, патшалыкты. Кааласаң, илимди ал, кааласаң, мына дүйнөнү ал, кааласаң, патшалыкты ал деди. Ушунда Сулайман алейхисалам патшалыкка, бийликке да көңүл бурбады, дүйнөгө да көңүл бурбады, илимди алды. Илимди алгандан кийин Аллах Таала калган экөөгө тең берди да: патшалыкты да берди, дүйнөнү да берди. Эгер алардын бирин башкасын тандаганда, ошо бири менен калып кетет эле, башкасын бербейт эле. Ошон үчүн илим алса, иншалла, ага бийлик да берилет, дүйнө да берилет экен да. Лукма фи васая Лукману ли ибнихи кала я бунайя жалисил улама ва захимхум фа инна Аллах субханаху юхил кулуба би нури хикма кама юхил арза би вабабилис сама. Лукман алейхиссалам дайым баласына осуят кылат экен да: «О уулум, сен дайым аалымдар менен отуруп жүр, каерде аалымдар болсо, ошолор менен чогуу жүр. Аллах Таала, себеби Аллах Таала жүрөктөрү тирилтет ошо илим нуру менен, жерди жамгырдын суу менен тирилткендей эле илим менен жүрөк тирилет. Дайым ошо илимди окуп, илимди үйрөнүп, илимди угуп жүрсөң, сенин жүрөгүң тирик болуп жүрөт, яни хидаятта жүрөт», деген да. Ушундайын каерде илим болсо, ошол жерге сөзсүз барып угуш керек. Ман салака тариқан ятлубу фихи илман салакаллаху бихи тариқан илал жанна. Ким илим талап кылуу жолуна кирсе, Аллах Таала ага жаннат жолуну буруп коет экен да. Илим окуганы, илим окуй турган жолго кирсек, Аллах Таала биздин жолубузду жаннатка буруп коет экен. Ошону менен, илим менен жаннатка кирип кетет экен да. Бул илим окуудун даражасы ушунчалык улуу экен. Бул илим окуган даражасы, шарапаты ушунчалык улуу экен, периштелер да ошол сабакка жөнөгөн таалип илимдердин аяк астыларына канаттарын жазат экен да. Ошол илим окуганы кетип атат, Аллах Тааланын сыпатын алганы кетип атат. Шунун путу табарек, путу жерге тийбесин, биздин канатыбыздын үстүндө жүрсүн деп, периштелер ошол илим окуган барган баланын путуну жерге тийгизбейт экен да, канаттарынын үстүндө көтөрүп жүрөт экен да. وفي حديث أبي ذر رضي الله عنه: حضور مجلس عالم أفضل من صلاة 1000 ركعة. Жана бир хадисте айтылган экен: бир аалымдын мажлисинде бир саат чогуу отуруу 1000 рекет намаз окугандан афзал деген экен да. 1000 оору кесел адамды кабар алгандан да жакшы, 1000 жаназага баргандан да жакшы. Ушундай илим мажлисиде барып бир саат, бир сааттан максат бир аз убакыт дегени да, барып ошо илим окуп чогуу отурушулук 1000 рекет намаздан да жакшы, 1000 ооруган адам кабар алгандан да жакшы, 1000 жаназага баргандан да жакшы экен да. من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الإسلام فبينه وبين الأنبياء في الجنة درجة واحدة. Ким ушу илим окуп жүрүп, талип илим абалында дүйнөдөн кайтыш болуп кетсе, аны менен пайгамбарлардын даражасы бир эле даража калат экен да. Ушу илим окуп жүргөн убакта өлүп кетсе, пайгамбарларга жетип эле калат экен да. Бул илимдин даражасы ушу даражага чейин улуу экен. Абу Дарда разияллаху анху: "Лиан атааллама масалатан ахаббу илая мин киями лайлатин". Абу Дарда, Алла ыраазы болсун, бул киши айтат: мен ушу дин жөнүндө бир маселени билип үйрөнүп алмаклыгым ошол күнү таң намаз окуганымдан көрө афзал дейт да. Таңча кыйнал намаз окугандан көрө бир аалымдын алдыга барып бир маселени үйрөнүп алсам, ошол жакшы деген экен да. Ушул себептен: "Кун алиман ау мутааллиман ау мустамиан ва ла такуну рабиа фатахлика". Сен аалым бол же аалымдан үйрөнүүчү бол, же эч болбосо угуучу бол, үйрөнө албасаң. Төртүнчүсү болбогун, анда өлөсүң дейт да. Аалым болбосоң, аалымга шакирт болбосоң же аалымдан маселесин укпасаң, андан көрө өлүп калганың жакшы дейт да. وقال عمر رضي الله عنه: موت 1000 عابد قائم الليل صائم النهار أهون من موت عالم. Хазрат Умар айткан экен: 1000 түнү менен намаз окуучу адамдан, 1000 күндүз бою орозо кармап жүргөн адамдан көрө ошол 1000 адам өлүп кетсе, анын өлүмү бир аалымдын өлгөнүнөн жеңил турат Аллах Тааланын астында деген экен да. Аалымдын даражасы ушу даражага чейин улуу экен. Кош, эми өтө эле илим жөнүндө даражалар көп экен, мунун баарын айтып отурушка деле убакыт жетпейт.